Тартынчаак, уялчактар үчүн фитнес сонун табылга. Себеби адам машыгуудан кийин, жыйынтык көрсөткөндөн кийин өзүнө ишенип, эркин сезе баштайт. Кутман таң, достор! Сиздер менен мен, Элмар Истанбаев, жана бүгүн Владимир болот. Силерге көнүгүүлөрдү, аркы дал көнүгүүлөрдү көрсөтүп беребиз. Айрыкча мырзалар, силерге арналат. Ар бир мырза кең далылуу болгону каалайт. Андыктан кеттик. Биринчи көнүгүүнү көрсөтүп берели. Бул көнүгүү орусча «тяга верхнего блока» деп аталат. 10 жолудан төрт ирет жасайбыз, аралыгына бир мүнөттөн салып. Эң негизгиси, туура дем алгыла. Дем алабыз, тартканда дем чыгарабыз. Жети, сегиз, тогуз, 10. Эң жакшы. Кийинки көнүгүүнү көрсөтүп берели. Бул далды жон ортот. Бул көнүгүүнү дагы төрт ирет 10 жолдон жасайбыз. Кеттик. Тартканда дал менен тартабыз, достор. Сегиз, тогуз, 10. Кийинки көнүгүүгө өтөлү, достор. Кеттик. Кийинки, акыркы көнүгүү бул, достор. Бул көнүгүү да далга кетет. Эң негизгиси, муну дагы туура жасаш керек. Ар бир көнүгүүнү туура жасагыла. Бул көнүгүүнү дал менен тартып, кое бергенде жайра коебуз, чоюп туруп кайра тартабыз. Дем алабыз, дем чыгарабыз, дем алабыз, дем чыгарабыз. Сегиз, тогуз, 10. Уялбай, тартынбай фитнес машыгууга залга келгиле, достор. Мен сиздерди күтөм. Көрүшкөнчө!